мамлекеттик салық қызматы ведомстваның кадрлар резервин түзүү үчүн ачык конкурс жариялады. документтер 31. январь саат 18.00 сегиз чейін чейин кабыл алынат конкурс административдик мамлекеттик кызмат орундарынын башқы, улук жана кенже топтору үчүн резерв түзүүнү болжолдойт резерв бир нече блоктон турат анда жогорку билим профилине иш стажына жана ар бир блокко карата тиешелүү чөйрөдө көндүмдөрдүн жана жөндөмдөрдүн болушуна талаптар коюлат салык кадрлар резервине кирүү үчүн ачык қатышуыны қағалағандар талап қылынған документтерді тапшырып мамлекеттік қызмат жана жергілікті өз алдынча үштері бойынша мамлекеттік мамлекеттик компьютердік компьютердик тестирлөөдөн өтүшөт тестирлөө этабында тийиштүү балл топтогондор аңгемелешүүдөн өтүшөт конкурстун баардык этаптарынан ийгиликтүү өткөн талапкерлер салык кызматынын кадрлар резервине киргизилет толук маалымат анын ичинде ченемдик укуктук актылардын тизмеси квалификациялык талаптар керектүү документтер документтерди кабыл алуу үчүн даректер үч чекит сайтынын бош орундар бөлүгүндө жайгаштырылган